Жүзүм бара жанып берет. Ай, машалла, мына. Метр тартап, тартып өлчөйүн. Метр болсо тартып коелу. Метр ача сасат. Бар, метриңи алып кел, көр. Жаныбар мына 3 жашар экен. 3 жашар бышты. Породасы биздин өзүбүздүн эле жылкылар. А, Курсант ака. Бишкектен келиптир да. Бишкектенби? Ооба. Акаларды алып келип, акалардан алдым да. Чымын көрсөтөйүнчү. Буту, колу таза экен, эти мындайча айтканда арык экен, ортого деле жетпейт. Бирок, достор, моюнун узундугу, өзүнүн узундугу, бою, башы мындай жакшы экен. Курсант ака, ассалам алейкум. Алейкум салам, жантыра келгем. Сизсизби? Тынч кудай шүрөз. Нары бери эле шаштырып койдук, а? Мына, убакыт сааты бүгүн чыккан экен бир. Өзү бир 3-4 күндөн бери чалышабыз Курсант ака менен. Курсант аканы билесиздер. Ошо ат жабдыктарын сатып иш кылат өзү. Иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, кудайга шүрөз, сизсиз? Азыр видеонун аягында бир неме суроом бар эле, ошого жооп берип койсоңуз, анан видеонун аягында берейин. Анда баштай берели, ака. Бишкектен келгенби? Ооба, муну ушу Улан деген акам алып келген экен. Айылдаштардан эле, жогорку айылдардан. Ошондон мен алдым эле. Бишкектен келген, сиз өзүңүздүн айылдан алдыңыз. Акамдан алдым. Улан акадан, а? Улан акамдан алдым эле. Жашы 3 жаш. Ооба. Кечти. Бышты. Тишин начабы? Далил менен көрсөтөлүчү шашпастан. Болгонун болгондой эле көрсөтүп, маалыматын алабыз, достор, мынакей. Бышты. Кашка тиштерин мынакей. Кечти. Болду, ака. Азуудан эч кандай чыга элек экен азуулары. Мойну узун экен, өзү дагы узун экен. Буту, кол таза, Курсат ака? Кудай кааласа, баары таза. Ошо мен базарга чыгып кетем, кыздарым карай албай атат да. Сиз өзү жылкы алып сатасызбы өзү негизи эле? Анча мынча алып сатып коем. Анча мынча. Анча мынча алып сатып коем. Турасын айтыш керек да. Бирок иш ушу атка байланыштуу, ат жабдыктары менен, Ат жабдыктар менен да. Жетише албай калдым да. Атка байланыштуу сатып, а? Кайра эле пулду айландыра бересиз. Кайра пулду айландырып керек болду. Курсант ака, бою канча чыгат экен, тарттыңызбы? Жок, тартпадым. Азыр метрге кетти балаңыз, а? Метрге келсе тартайлы. Болду. Буту, колу таза. Таза, кудай кааласа, баардыгы. Айы болсо айтайлы, ака. Сал улуураак, мени көрбөдүм, бирок жаңы үйрөнчү экен да. Ушагы бар. Дабдыр экен да, мындайча айтканда. Өзүм базарга барам, кайра келем, ушу эч мингенге кол тийбей ушунчу. Мынакей, достор. Мүнөзүн айтты. Буту, колу тазабы? Таза, кудай кааласа, баардыгы таза, жооп берем баардыгына. Жакындан көрсөтө берейин, достор. Мингенде жакшы болот эле. Көрсөтүп. Курсант ака, мына бутка эмне болгон мына? Бул ошо орлошуп калыптыр да кече. Кече болду. Ооба, кече болду, көрдүңбү? Жиптин эмеси бар. Жиптики эле. А? Жиптики эле. Жиптики ал. Аңа жооп берем ал. Жакшы кошунан көрүп калыптыр. Чуркап келип жипти кесип да. Буттары таза экен. Мойнун кара. Жанар 2 жыл багып алган ага муну. Өзү негизи А, кызыгып алдым да өзүм. жылкыга мындай качантан бери шык бар өзү? О, кичинеңизде минип жүрөсүзбү? Ооба. Илгерде жылкы кармайсыз. Жылкы мал чарбачылыкта жүргөн балдар ушул. Курсант ака. Бунун минесине карап алдыңыз, айтыңчы, мына сөз кенен эле кылайын. Мен мүчөсүнө кызыгып алдым эле да муну. Мүчөсү мындай зор экен, а? Ооба, өзүм ат кылам деп алдым эле. Эми өзүм жалгыз жетише албай калдым. Балам Россияга кетип калды. Жакшы. Анан аялым да Россияга кетти. Эки аякта дем өзүм жалгыз болуп калдым жерде. Анан кыздарым жаш, 6-7де окуйт. Алар эптей албай калды мунучу. Мынакей, бул түсү кандай болот, ака? Бул көгөрүп кетеби, карайып кетеби? Темир көк болот, а? Темир Бир көк, болсо, а? Темир көк дейм да мен. Темир көк кашка. Бул жаңакты дагы алып кирип атат, мынакей. Жакшы экен, достор. Узун метр алып калдым. Муну менен түшсөм болобу? А бул менен болбой калат да, мынакей, Я достор. Немеде илинип турат го негизи. Метрибиз мынуну көтөрүп келиптир жаш баласы. Бул 1 метрдик экен. Анда тек коерубуз, 1,60 чамалуу. Плюс минус менен болуп калар, 1,60. Достор, бийик экен. Эми видеону көрүп эле алып албайсыздар, келип жанынан көрүп, Көрүп, алып. текшерип. Кудай кааласа, Курсант ака бирөөнү күйдүрөм деген адам эмес. Жакшылап келишип, соодасы болот, а, жакшы эле. Кудай кааласа, эми алып берем. Эми жөн деле алгандырсыз, ака? Ооба. Жөн деле чыгаратырсыз, а? Ооба. Жанагы паланча миллиондук аттар эместир, э? Андай эмес. Туурасын айтып эле сатам экен. Кийин мамиле кылып турам окшойт. Ооба, өзү эң негизи мындай сенден бирөө алса, ыраазы болсо да, кийин өмүр бою эсинде калса да. Ошо жакшы да өзү. Азыр эми муну жаш балаңызды миндирип, нары бери бастырганы болбойт экен да. Бул өзү ат минбеди эле деп, ушуну алып кетип коесуң деп. Эй, ат минбейсиң, палбан, э? Алып кетип. Көрүнүшүңөн эреса боксташа турган бала окшош экенсиң да. Шоого эме. А, жакшы, өмүрүң берсин. Мынакей, Курсант ака, акчасын канча коебуз? 170 000 кеми бар. 170 000 кеми бар, достор. 3 жаш, буту колу таза экен, бою 1,60 чамалуу. Мына мүчөсүн көрсөттүк. Жакшы үйрөтүп алган адамга жакшы ат да. Главный, мына азыр эч нерсе көрө элек, а? Жок. Эч нерсе көрө даже. Кечээ кошуна минип, мияка ойноп келди баласы. Мындай ооз поздору жакшы эле экен. Жакшы. Броолору баягы жаңачтап бир жерге апарып тыгып салбайбы? Жок, андай эме кылбады, бул көп эле ылдый барып ойноп келди. А, жакшы. А кечээ эле келип туруп, мага берип туруң, дагы минип келейин деп, кеч унаа койдум. Коем, буй койбосун. А, Курсант ака, соодаңызга береке болсун, ака. Айтпаган келсин. Мен немени сурап берейин дедим эле: мына эр токум атка эмне керек болсо, бар жогу бар, а? Бар, Кудай кааласа, бардыгы бар. Буюрса, мына номерге чалса, Жеткизип берем аны. жеткирип анан берип кое бересиз. Таксиге салып берем да. Базарларга чыгасыз постоянно калбай эле? Жалал Абадка, Ак Батага, базар коргонго чыгам. Үч базарга чыгам. Мынакей, анан кийин көпчүлүккө мындай керек нерсени айтайын. Мага айтышат да, жанагы атты такалаганга комплект. Бардыгы бар. Неме, анан кийин ар түрдүү болот экен го баягы. Ооба. Чыдай турганы мындай, Оригиналы бар. жүрөктөн иштете турганы. Ооба. Мынакей, бар кыскасы, а? Бардыгы бар. Баасыны айтып өтөсүзбү же тетрадты караш керекпи? Тетрадты караш керек. Тетрадты караш керек, э? Айтыш керек. А жөнүндө базарда сатып бересиң. А, жакшы. Ака, адрести өзүңүз дагы бир сыйра кайталап коюң. Ауыл айылынан да. Ауыл Базар айылынан. Районунан, ауыл айылынан. Мен телефон номерумду да таштап коем азыр. Мына, достор, ушул ат болду. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык болсун. Кийинки чыгарылышты дагы калтырбай көрүп барыңыздар. Могу быштыга ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар: баасы негизи кандай коюлду, кандай жылкы экен? Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.